Арыбаңыз көрөрман, Т-Медианын эфиринде кайрадан унутулган убада программасы. Аны мен Нургелди Каныбек уулу айтып берем. Берүүбүздүн бул жолку чыгарылышында Ош шаарынын вице-мэрлеринин убадаларын эске салабыз. Калада вице-мэрлердин убадалары маанилүү. Коомдук транспорт, жылуулук, таза суу, ушул жана башка кызматтардын ишин көзөмөлдөп, коммуналдык кызматтардын жумушун алдыга жылдыруу вице-мэр Сонунбек Жунуспаевдин милдетинде. Жунуспаев коомдук транспорттарга GPS навигаторларын орноторун айткан. Ал үчүн казынадан 4,5 миллион сом бөлүнгөн. Бул система ишке ашпаса тийиштүү кызматкерлер жоопко тартыларын дагы белгилеген. Ана мен кече Казакстанга барып келгенде бир системаны айттым. Ошону чогуу киргизилди депчи. Толук ошол системаны ишке ашырышына мен талап койгом. 22 жылдын кайсы айына деп атасыздар? Январь айыначы. Жылдын башы. Жылдын башына. Эгерде ошо ишке ашпаса, мен албетте тиешелүү жетекчилерге чара көрөм. Арадан 1 жыл убакыт өттү. Жунуспаев айткан система өз учурунда толук кандуу ишке ашпады. Жоопкерчиликке эч ким тартылган жок. Вице-мэр убадасын унутуп калды окшойт. Же коомчулуктун көз жаздымында калды деп ойлоду бекен. GPS навигаторлары болгону 3 гана каттамга коюлуп, кайра алынды. Анын ордуна мобилдик телефондор аркылуу каттамдардын кыймылын көзөмөлдөө киргизилген. Ал эми жүргүнчүлөр каттамдагы кичи автобустардын кайсыл жерде келе жаткандыгын көрүү үчүн минибус жана Ошбас тиркемелерин иштеп чыгышты. Эки тиркемени шаар элинин болгону 20 миңден ашууну көчүрүп алган. Шаарда негизи канча калк бар? GPS навигаторлары канчалык максатына жетти? Убада аткарылдыбы? Кантсе да ал убаданын жыйынтыгын шаардыктар күтүп жатат. Буга эми көрүүчүлөр баасын берсин. Сонунбек Жунуспаевдин тармагына таза суу маселеси да кирет. Таза сууга байланыштуу көйгөйлөрдү айта берип, элдин чыдамы деле кетип, үмүтү бир гана долбоордо турат. Ал долбоорго Азия өнүктүрүү банкы 3 миллион акш долларын грант түрүндө бөлүп бермей болуп, 2022 жылдын август айында тендер өтүшү керек эле. Бирок андан бери 2023 жыл кирип келди. Тендердин жыйынтыгы эми чыгып, уткан компания тууралуу маалымат Азия өнүктүрүү банкына кароого жиберилиптир. Долбоордун негизинде курулуш иштери качан башталары тууралуу маалымат жок. Жергиликтүү бийлик 2023 жылы долбоор аяктап, калктын 80%-ында таза суу маселеси чечилет деп ишендиришкен. Аталган долбоор кандай жыйынтыкталат? 3 мэрдин тушунда убада берилген жумуш жүзөгө ашпай жатат. Учурда 4-чү мэр Жетигенов альтернативдүү жолдорун издеп, демдүү убада бере албай турат. Убада аткарылабы? Алдыда дагы көрө жатарбыз. Ийбаса, дал ушул суроо боюнча биз Жетигенов Ошко жаңы келген учурда чыр менен эмес, ыр менен тосуп алдык эле. Ошол видеону кайра сунуштайм. Балким эс тутумга сактап, кызматтан кеткиче аткарып калар. Ош каласына кош келиңиз Бакытбек Жеңишбекович. Кош келдиң менин Ош шаарыма. Суу жок, бирок сен капаланба. Миллиондор бөлүнгөн акча кайда? Биз кайдан билебиз, балким айда. Алмашып Оштун мэрлери, түздүк мэр калаган келбеди. Мамбетовду макташкан, ал деле жыйынтык бербеди. Шаар көйгөйүн чечем деп, сар башы берген убада. Андан нурун айтмамат, Мелиста берген убада. Ишенген кайран эл убайында, суу ташып дале убара. Кош келдиң менин Ош шаарыма, айланайын тыгын жолдорунан, саатап күткөн маршруткасынан, күтүп келем мен аны дайыма. Кызгана кыздай кыр жолу, Оштун өңүл чуңкур жолдору. Кош келдиң менин Ош шаарыма. Суу жок, бирок сен капаланба. Миллиондор бөлүнгөн быйыл кайра. Жетигенов жемкорлукка барбаса, чыгып калат таза суу жандада. Буйруса албетте, буйруса. Таза суу маселесин убактылуу чечүү үчүн шаарда 30 дана суу кампасын иштетүүнү пландап жатышат. Бул иштер жай айларында толук бүтөт деп дале болсо ишендиришүүдө. Байкап, көз салып туралы. Кезек Жасур Азимовду жана анын убадаларында. Ош шаарындагы курулуш тармагын жетектеген вице-мэр Жасур Азимовдун эсте калган 1-2 убадасын айтып берели. Өткөн жылдын март айында аялдамалардагы шарттын жоктугу боюнча материал жасаганбыз. Анда Азимов тротуар төшөө учурунда тротуардан аялдамага өтүүчү өтмөктөрдү кошо жасап кетебиз деп убада берген эле. Эми тура бул
тура замечание. Баягы инвалидтер бар бизде, коляскада жүргөн инвалидтер бар. Анан баягы аксап келгендер, сиз айткандай аксап келгендер бар. Ошондойлорго обязательно тротуар жактан переход болуш керек. Проект болуш керек, переход. Анан сиз айткан инвалидтерге кичине шарт түз беришибиз керек. Бул тура замечание биз эске алып муну мына проектибизди жасап кетебиз. Эми быйылкы жыл бардыгын биз аткарабыз. Эми быйылкы жыл айтып атам, ошо тротуар кылып жасап аткан мезгилде ошонун переходдарды обязательно жасап кетебиз. Именно ошо тротуардан остановка өткөн переходдарды жасап кетебиз. Уадасын унуттөңдөнөт, арадан 1 жыл өттү. Тротуар төшөлгөн көчөлөрдөгү аялдамаларда өтмөктөр дале болсо жасалбай турат. Ал тургай тротуарлар толук бүтө элек. Ош шаарында жалпы 30 аялдама курууга зарылчылык бар. 2021 жылы Ош шаардык мэриясы 3 аялдама курган. 2022 жылы 5 аялдама салууга 5 миллион сом бөлүнгөнүн Азимов айтып, алар салынат деп уадалаган. 2022 жылы остановка курулган жок. 2022 жылы курула турган остановкага сос магазинге өзгөрүп, сос магазин салынып калган да. Жыл жаңырды. Бирок өткөн жылда кала ичинде бир да аялдама курулган эмес. Бөлүнгөн каражат социалдык дүкөндөрдү салууга сарпталып кетти. Азимовдун уадасы аткарылган жок. Жигит айтат, бирок сөзүнөн кайра кайтат деген сөз Азимовго айтылгандай. Биз Ош шаарынын вице-мэрлеринин эсте калган, ошол эле учурда унутулган уадаларын гана тизмектедик. Уада берген жетекчи кызматта жок болсо эскертип, дале кызмат ордунда болсо уяткарып коюуну туура көрдүк. Унутулган уаданы эскертүү биздин милдет. Сиз көрүүчү Т-медианын унутулган уадалар көрсөтүүсүнүн бул чыгарылышында Ош шаарынын вице-мэрлеринин ооз көптүр айткан уадаларын уктуңуз. Аны мен Нургелди Каныбек уулу айтып бердим. Кезектеги чыгарылышта кимдин уадаларын эске салалы? Же сиз биздин эсибизге салыңыз. Комментарийге же болбосо жеке кат куржунга калтырыңыз. Күтүп калабыз.